Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Туугандар, бүгүн сатууга 1 жаштагы ушул көк тай чыгат. Азыр көк тайдын маалыматын беребиз, туугандар. Боюна келсек, бою 1,40 сантиметр экен. Теги Жалал Абад жактан келген экен. Күлүк аттын баласы деп ошентип алышкан экен маалыматында. Туяк башы, буттары, туугандар, таза, шишиген жерлери, буттарында жанагысы жок, мына арка жактары. Бияка бастырып өтчү, Бектур. Мына травма, ооруган жерлери, сыркаган жерлери жок экен. Тайдын мүчөсү баардыгы таза экен. Бастыра бер. Азыр тайдын акчасына сурап беребиз, туугандар. Мына ичип жеши, ден соолугу баардыгы жакшы экен. Кайтара бер бияка. Таксыр, эми баасын өзүңүз айтып коебуз, а? Машина өтүп кетсин. Баасын эми өзүңүз айтып коюң. Өзүңүздүн. Баасын эми 95 деп атырмын. Анан кийин реально алуучулар болсо, сүйлөшөбүз. Кеми болот. Кеми бар, э? Болот. Бул атасы күлүк деп алгансыңарбы? Күлүк Менчикке аттын- алынган. Атасы ушу күлүк ат деп алып келгенбиз да. Негизи буттары тазабы, шишиген Таза. баягылар жок, а? Травма алган жерлери. Жакшы. Туугандар, дареги Аксынын Кербен деген жеринде. Биз номерлерин ар дайымкыдай жазып калтырабыз астына. Номерлерге байланышасыңар. 95 000, кеми бар. Туугандар, доставка азыр жети областка чейин барат машинелер. Ал жагын телефон аркылуу сүйлөшөсүңөр. Бастырчы, Бектур. Жеп ичкендер жакшы, э? Жакшы. Мына, туугандар, сатууда бүгүн ушул көк тай болду. Кимге жаккан болсо, номерлерге байланышка чыгасыңар.